Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш-аракеттерин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ кайгылуу программасы. Студияда мен Каныбек Асанкариев, саламатсыздарбы? Унаасы ылайга тыгылган айдоочуга жардамга келген патрулдук кызматкерлери алкыш сөзгө эмес, айдоочунун ур токмогуна арызып отурат. Эми милиция кызматкерлерине кол көтөрүп, аларга баш ийбеген айдоочу бул кылыгы менен темир тор атында калышы да мүмкүн. Окуянын чоо жайы тууралуу алдыда кененирээк. Koyar mı onu? Tuttan koyar hayır. Ya. Дордой базарынан анчалыс эмес жерде Nissan Zafira маркасында унаа ылайга тыгылып, ордунан жыла албай калат. Айдоочунун ылайдан чыгуу аракетинен эч майнап чыкпай жатканын көрүп калып, милиция кызматкерлери жардамга келишет. Бирок айдоочу патрулдук кызматкерлердин жардамга келгенин жактырбадыбы, айтор унаа ээси аларды оозго алгыс сөздөр менен жемелеп кирет. Анын бул кылыгы милиция кызматкерлерине айдоочунун мас абалында экенин шек санатат. Анан эле жагдайга жараша чара көрүүдө унаада отурган айдоочунун жубайы жана досу болушуп кирет. Sal verme. Oyunca jön turgan adam. Nerede? Çok güzel açıkçıyoruz. Evet, düşürdüm. Gidip turas var ya. Oldu be. Sanıyor mu maçtan bak? Telefonum var ki. Oldu degende koy verdik o sen. Karaç salonun için ne kıldın tepkile? Yok. Bıraksan almayın toplar. Hadi otur. Normal. Geliş çapla gitti. O gimizlik. Bana ben geçeyim. Ama ya. Geliş çapçı. Yok ben geçeyim. Geleceğim bana. Yok da şimdi. Geleceğim. Gösterme. Tart otur de. Yalnız tart turla çınarla. Karma otur. Hayır olsan bana tart. Geçeyim. Ya arkama bana tart. Barbayla koysun. Geri güzel. Sen ne zaman?
Qarachi ratsalarni. Sразу qara. 318, 323. Biz келетсек мынакей аңылдатып атты. Жөн эле жөнөм. Тыгылып калган бир. Анан келбей байке түш жардам бере десек. Оозу калбаган сөздөр менен сол көрдүк өзүнө. Доотур бол. Масекенде билион акырын алдап машинадан чыгардык. Чыгардык мен жөн айдап берип аткам. Кызга жардам берип аткам. Көрсө ал аял. Жерде турган экен өзү? Ошо тыгылып атты да чыгара албай атты. Буксовой. Анан сопротивление эмнеден башталды? Тиги кыздан бул ким? Сиз машина десем, ооба менин машинам дейт. Тиги ким десем билбейм деп койду. Ладно деп анда. Документтер бар машинам десем үйдө дейт. Анда чоңуз берчи аны ачкыч ким десем. Бербей анан тиги баланы көрдү. Үйөсү эле окшойт өзүнө эле. Колдон жулуп алып койду тиги. Үйөсү ачкычты. Ошондон башталып кетти. Ачкычты сурап, ачкычты алайын десем эле. Тиги жана мас үрүлөп турган эме бербей деп эле колдон жулуп алды. Ошондон башталып. Экинчиси ким эле? Экинчиси түрү ошо дос окшойт менин досум. Кимин болот менин досум. Жардам берип атам дейт. Биздер аны неме кылган жок. Ошентип мас айдоочуну тынчтандыруу аракетинен акыры аягы патрулдук кызматкерлердин унаасынын бир ай негизинат. Бирок ага карабастан мас айдоочу аны коюу талабын коюп жатты. Бул убакта анын жубайы жана досу башка патрулдук унаада отурушту. Жаңжал чыгарган айдоочуну басууга дагы бир патрулдук кызматкерлер жетип келишти. Мен аялым көрейин. Аялың отурат дейм наркы машинада. Мен көрейин аялымды дейм. Болду дейм мен өзүмө келип. Наркы маған таркалган, эчин тартпадым эч. Кашын жаратпасын. Ма бутуң ал дейм, панелди сындырып атасың. Жок, мен аялымды көрейин. Бутуң ал дейм. Ичин баарын талкап салды панелин. Апшыкалар Бутуң тарт. Катетне бутуп турат. Мына тетне. Бала өзүң отасың, бутуң ал дейм. Аялым көргүн келсе тарт. Отурчу. Отурат дейм, патрулкада отурат келчи. Көрсөтпөдүм, көрбөй атсаң эмне кылайын сен? Жетелеп барып көрсөтөйүн. Жок, мен көрөйүн. Отурчу болду. Булдай тынч отур. Болду? Кой берейинби? Болду, всё, тынч отурасың? Тынч отур болду. Камера келгенде эле тынч туруп эле, нар алаң менен. Хорошо, направляемся в пример, алып кулдык экен. Мен аялым чакырып Аялың бирөө алып кетип калмак эле отурат тиги машинада аялың. чакыр. Мен оң өрчү. Кылган ишиң ушу, кой бергенде баарын талкалап атпайсың. Эчтеке кылбайм, братан. Кандай кылбайм? Карачы, лабой талкаладым, панелдин баарын талкаладым. Ким ишени, мен ишени коёр коём сен. Мен аялым. Кысканча айтайын. Алло. Байкал düştük. Болду эме. Койросуң, братан. Кой бергенде дагы бир жер талкалайсың да. Талкабайм, кече болуп калды. Тынч отуруп жүрсөң колуң оорубайт да. Сен чакырып койчу, меңгери кезинде нормальный баардыгы деп койсунчу, чакырсаң. Тиле келет коем, чакырдым. Байкал. Болду дейми? Авайла, тейбисиң. Життер, тартал номер 24, тартал. Çıkmalı mı abi? Келинчегин чакырып койчу, келип көрүн койсун мына деп. Байкал. Өчүрмө канарик. Ben kaçış oldu. Мен келсем жаныма отурсун. Жаныңа отурбайт экенде, условия бар. Условия, тынч отурчу болду. Группа мен сүйлөштүм. Группа эметтим, гоммен сүйлөштүм, келди. Бияка келет. Бунун ичин панелин Нурбек, панель санелин бүттүн айырып салып болду аңкыл. Иә. Панель санелге чейин
Басқанда да айтпайчы, нормальный эле койчу бардыгы. Отур дейм. Бияка отуруп албайсың. Эле бардыгы. Жалгыз эле отурасың машинада. Отур дейм. Болду. Эч ким менен отурба жалгыз. Болду. Ошентип акыр аягы милиция кызматкерлерине баш ийбегендерди Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына алып келишет. Бул жерден да мас айдоочу терс кыялдарын токтотпой биздин чыгармачыл топко кол көтөрүүгө да аракет кылды. Айдоочунун бул кылыгы кыйлага чейин уланып, мындагыларды бир топ эле убарага салды. Акыр аягында анын колу буту байланды. Жөн отуруп турчу. Тартпай эле койсун дейсиз. Ulan o çıtasın. Ya. Kaçtan sıkı? Айтпа дейм. 1995. Уроженец қаяқтікі? Ой, анда тартпа дейчи, айтчы. Тартпа дейм койчу. Тартпа деп койчу дейм. Мен тарт анда мындай турайын. Бул абалда жаңжалдан пайда чыкпаганын көргөн айдоочу эми Марат аттуу таанышына чалып милиция кызматкерлерин колдотуп келди. Колу буту байланган айдоочу бул абалда алын дагы бир жолу сынап көрөйүн дедиби, айтор бул жерден чыгып кетүү аракетин көрдү. Бул жолгусунда ага анын аялы жардамга келип, ага каршылык көрсөткөн милиция кызматкерлерине кол көтөргөнгө чейин барды. Марат байке, эмне ким болушту? Первомайскийде гай. Первомайскийдеби? Гай. Мурда иштечи, азыр жок. Азыр иштейт. Көрүп коем болду бля. Эртең жер берип бет карашабыз менен кыргызбыз. Уят коем бля. Сол. Сен мен азырчы мен аялым жанында унижать атасың. Мага Сен аялың алдында өзүң маймыл болуп атасың, ушуну атасың. элиң сага элиң асылган жокмун, элиң деп атам мен. Сен элиң асылган жокмун брат. Канча жылсың? 95. Жаш эле болуп кетсиң, жөн отура бересиң. Отурганда кое бербейсиң, уят коем. Карайсың, кесепет, Каттын жанында мен монту унижать этип турабы, бля полго жаптым. Уят коем, эртең видеону чыгып басып турабы. Уят эми билдим. Атена бар. Бар мына. Көрсө уят, ошондо уят, көрсө уят. Турабы? Көргөм да. Буга чейин көрүп жүрдүм. Көрүп койгом. Да, видеолор бар беле. Бар. Кое берем. Сен көрүп калган турбайсың анда, чыга бер, э? Жок, кое берем. Кичине колум бошоп кой дейм. Колум ооруп. Нуртбек, чалчы, чалсаң. Нуртбек, чалсаң, апамай чалсаң. Чалчы. Бля, достке койчу. Коюп койсоң. Жок, кое берсең. Нуртбек, чалчы, чалсаң. Берсең мага чалчы. Кайсы экен бу? Тибе дейм.
Ата берсин. Не ölmüştün? Özün az bildiğiniz. Ne ayağında kol götür. Ya. Temelin uçundaysın abi. Ya. Temelin içindesin ya. Ешкім тартқан жерлерге чаттым ki мен сенен сөйлеуіне тұрсын керек жігіт. Атыгын я. Ulan emiştim açıkçası. Men de qarab qo'ycham, beklerimde nemelerimde жазышым керек история. Ошо молар жазсын, молар. Men ya. Эже кол койерсе саны жооп берет. Айтсаңыз, кол койерсе. Жоқ, телин көрсөтүп койчу. Жок, койерсин дейт. Гуманитского программа. Апартамент. То, что мы видео месяц нашим такой. То, что мы видео месяц нашим такой. Аэропорту. Он честь поясна жөбрейт. Қайда иштейсиз? Мен колум бошоп көрөсү жөбрейт. Эмне иштейсиз эле? Мен кылмышкер эмесмин, бирок колум бошоп көрөсү жөбрейт. Спирттик чиптигиде эмне иштейсиз эле? Мен колум бошоп берсе жөбрейт. Жаңжал чыгарган айдоочунун мас экендигин аныктоо учурда бир топ кыйынга турду. Аны кое берип кой талабын коюп жатты. Ошентип бир топ талашып тартышкан соң аны шаардык ооруканалардын бирине алып барышты. Анткени аны кармоо учурунда бети жабыркап калган эле. Анан анын башы рентгенге тартылып, бети ак халатчандарга көрсөтүлдү. Алган жараттары үчүн айдоочу эч кимдин күнөөсү жок экенин айтып, ал кулаганда жаракат алганын медиктерге айтып жатты. Бул жолкусунда ал ар кандай фамилияларды айтып, ак халатчандардын ишине тоскоолдук кылды. Кыш айтпа башыңды ким түз карма. Firma? Kimse aldı. Kimde konkret defense? Kolum bошоп koştu. Yok, sen moğul travma algan, seni de ne için alıp geldi? Moğul kağazın besin kağazın. Ne olacaktı? Жалко, на. Раиси, надо лечить телесный париж дейт. Sen hazır moğulda tutuklarını turlayı var. Tutukap içine gir olup ana sadece yaptı. Bugün daha biraz tutuklar değil ya var ki. Ana bunun происхождениясы керек бізге. То есть механизм травмы. Sen жығылдың бы, біреу ұрды, не oldu, ошоны айтышың керек mi? Ешкім болған жоқ, просто болған ошо колум эле. Эмне болуп, бул травманы алдым. Не болуп, бетим жығылып калды. Жығылып түштүм. Tamam, pişir. Hazır. Фамилияң Саматов Улан. Отчество. Ким отчество? Жоқ дейді. Самат Улу Улан. Отчество жоқ. Жоқ, Самат Улу Улан ба, Саматов Улан? Жоқ. Гапыржан Улу Улан. Фамилия бияқта Саматов тұр. Негізі Гапыржан Улу Улан. Бұл өзі айтқан жоқ мына. Келіншегі Мен айтқан жоқ. Келіншегі айтқан. Ким фамилиясы? Эми айдоочунун бул кылыгы бир топ мыйзам бузууга себеп болду дейт укук коргоо кызматкерлери. Алар мас абалда унаа айдоо, милиция кызматкерлерине кол көтөрүү жана бирөөнүн мүлкүн бүлүндүрүү. Мас айдоочу убактылуу кармоочу жайына киргизилип, анын туугандары прокуратурага кайрылып, милиция кызматкерлери аны себепсиз эле кармап кетишкенин айтып арыз жазып коюшкан экен. Өзүңүздөр күбө болгондой, майрам күндөрү бир гана көңүл ачуулар эмес, мас абалындагылардын айынан ар кандай терс көрүнүштөгү окуялар болуп кетүүдө. Ал эми кийинки окуянын каармандары оор жазага тартылып калуу коркунучу бар. Анда 2 жаш жигит бейтаныш адамдар тарабынан катуу сабалган. Жүзеки номуруна Борбор калаанын Ак Босого конушунда бейтааныш адамдар эч бир себепсиз 2 жигитти сабап, Mazda DM маркасындагы унаа менен качып кетишкендиги тууралуу кабар келип түшөт. Жабырлануучулардын айтымында качкандар такси унаасында болгон.
Окуя болгон жерден качкандардын изине түшкөн укук коргоо кызматкерлери 3 жаш жигитти кармашат. Жабырлануучулар аларды таанып, кармалгандардын арасында дагы 3 жигит болгонун айтышат. Бирок кармалган шектүүлөр жабырлануучуларды биринчи жолу көрүп жатканын жооп кылышат. Не себептен тоңдуңар? Жаңы эле үйдөн чыктым байке мен чын. Жок, келип карым буяктан өтүп баратканбыз. Өтүп баратканда эле кармоо. Эмне машина менен жүрдүңөр? Жөйлө чыкканбыз. Şöyle çıkamış biz. Жөйлө чыкканбыз. Жылыңар кайсы? 97. Үчөң ортон. Сиздагы байке. Ben oğlum. Силер тоналыбы? Буларбы? Эмне кылды? Короче, мындай кетип атканбыз. Машинанын алдынан чыгып калды братанчы. Мен өздөрү деп сөгүндү. Мен айттым. Ого чейин атам сөгүнбөсөңөр деп барды да. Чыкты да братан кой деп бастам эле. Бирөөсү келип тебийди. Мен мынаны сабаганмын, о эсимде мына. Андан кийин топтолуп кетип кетти да, жетип. Канча болду? Жарым сааттан ашып калды. Жок, канча бала эле? Примерно эсимде жок, бирок 6-7 бала эле. Точно ошолорбу байке? Сизди да урду байке. 6-7 ким менен отурдуңар эле дагы? Үчөөсү эле чыктык. 6-7 да отпойбу? Ким ошолор дагы? Жаңы эле үчөөбүз чыктык байке. Жок, жана. Могу балдарды сабап аткандай. Буяктан үчөөбүз эле. Ула, силерди көрсөтүп атпайбы? Көрдүңөр белең оларды? Жок, жаңы эле үйдөн чыкканбыз. Görüp tangal otaz yok. Колумду алчы. Момне? Мурдум гана ошол. Алдабачы, ана мурдун көргөзчү. Сопсон эле турбай, эмне алдап атсың? Мына текшерип атат кол. Бери кылчы колуңду. Сен да колуң кармадыбы, канадыбы? Мына. Жок, меники эбай. Шишип турат. Мына. Бе, арка колуң бери кылчы. Всё болду, жигиттер, эмне актер болуп атсың, мен сени көрдүм деп атпаймынбы? Полный эметесиң, бери кылчы колуңду. Машина каякта? Не болду эле монун? Сен да колуң канадыбы? Baştan öyle uçtun öyle. Постоянно шишка менен жүрөсүңбү? Бул свежий. Сен бери кылчы арка колуңду. Эмне колуңар кан силердин полный? Бери кыл. Kayzıkan ne? Kayzıkan da Мол, кан болуп эмне мол? Байке. Мол, метинде мол. Жөн эле кичинекей нерсени иле бербей элечи байкелер, жөн эле. Жаңы эле үйдөн чыкканбыз, чыксам патруль. Силер негизи жумушуңар ушундай билебиз да, негизи жаңы. Кандай? Ушундай жөн нерсени Ооба, давай. билишкин болду. Разбой дагы бар, биз дагы сүйүп качты. Энес. Бизге вызов түштү о. Жылмашев Акбосогодо Глобус торговый центринин алдында 3 адамды белгисиз адамдар сабап, телефон алып кетти. Телефон алып кетти деп вызов түштү. Келгенде факт такталып, мына бул 2 жигит атасы менен туруптур. Анан булар машинанын гос номерин жактап калышыптыр. Борт Яндекс такси экенин айтышты. Анан ошонун негизинде Акбосогон үчүн проческага алганбыз. Проческага алып, БЧК канал жээгинде ошол жакта карайлы деп ошол жака чыкканда алдыбызда маңдайыбыздан чыкты да. Анан бул отурган айдоочу дагы, жанында отурган баланы дагы мен өзүм түшүп текшерүүгө алуу негизинде түшкөндө ошо биздин машинаны сүзүп жөөлөп качты да, патрульный машинаныч жөөлөп качты. Анан жол аябай эле начар, массивный ичи билесиздер. Анан машинаны менен рисковать эткен жокпуз, айдаган жокпуз. Буларды таппай калдык да. Анан ушул баягы өздүк курамга чыгып, жардам чакырып, анан мындайын айланып келип аткан учурда бул үчөө кармалды да, жөө келат. Машинасы жок, мойнуна албай атышат. Бирок бул таяк жеген балдар буларды таанып. Колдорун карадыңыз эмне экен? Колдорган караганда бирөөнүкүндө шишка жүрөт, бирөөнүкү сыйрылыптыр, а бирөөнүн колунда кан бар экен да. Бирок мурдум канады деп атат, мурду таптаза эле. Ошентип бейтааныш адамдар тарабынан ур токмокко кабылгандар булар атасы, баласы менен жана алардын жакын тууган экендиги аныкталып отурат. Ал эми кармалгандарды жергиликтүү укук коргоо башкармалыгына алып келе жатып, алардын бири күнөөсүн мойнуна алат. Анын айтымында алар достору менен жабырлануучуларга жол бербей койгон үчүн кол көтөрүшкөн экен. Кызга чыгып албай өтүп кетпейликпи десе, тилер эмне болду деп өздөрү баштайт үстү. Анасы менен баласы өзү баштайт. Жок, тилер өтүп бараттыр, биз эме сигнал бердик. Анан өлүп бартасың деп ушундай бирдеме деп окшойт, а мен деле артта болчумун. Терезени түшүрүп эле урушуп калыштан, чыгып эле басып отуруп кеткенбиз да.
Бирөө ошолордун арасынан деле сурап көрүңүз. Ушу сени лично чаптуу сабадыбы деп көрүңүз. Мен машинадан түшүп эле кой майрам эмес, ушпай эле болчу деп эле отуруп эле үйгө барып эле тамак ичип эле. Машинаны кайка апарып токтотту? Бизди жолдон түшүрүп коюп эле кайра бери чыкты да. Sen kança omer öyle? Биз үчөөбүз элебиз. Эми көрсөтүүбүздөн соңунда изделип жаткан жарандарга көңүлүңүздөрдү бурмакчыбыз. Алардын айрымдарын туугандары издесе, калгандары кайсы бир кылмыштуу ишине байланыштуу качып жүргөндөр. 2005-жылы туулган Нурмаматова Садатхан Фархат Жановна изделүүдө. Ал ушул жылдын 4-февралында Жалал Абад областынын Сузак районунун Сузак айылындагы үйүнөн чыгып кеткен боюнча кайрылып келген эмес. Анын бою 170-175 сантиметр, чачы кара, сол көзүнүн алдында калы бар. Жоголгон күнү ал кара куртка жана кара өтүк кийип, жашыл сызыгы бар күрөң сумка көтөрүп жүргөн. Садатхан тууралуу маалыматтары барлар болсо 03748 50209 0552 26 92 56 же 0770 25 11 26 номерларына кабарлап коюңуздар. Чүйдүн 1983-жылы туулган Роншин Лев Николаевич изделүүдө. Ал өткөн жылдын 24-октябрь айында Чүй областынын Шопоков шаарында үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз. Анын бою 175-180 сантиметр, арык чырай, чачы кара, сол төшүндө арстандын сүрөтү тартылган. Жоголгон күнү ал боз күрмешим, кара кепка жана боз бут кийим кийип жүргөн. Атылган жараны көрүп билгендер болсо 0755 0747 20 0755 84 14 47 номерларына кабарлап коюңуздар. Жер тилкелерин сатуу боюнча алдамчылыкка шектелип 58 жаштагы Кыдыралиев Иманбек Мамытказиевич жана анын кызы 1996-жылы туулган Иманбекова Айша Иманбековна изделүүдө. Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгы аталган жарандарды көрүп билгендер болсо 0553 102 465 0703 401 600 0551 102 326 0555 102 149 0312 352 605 номерлерине же 102ге чалып коюңуздарды өтүнөт. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу бардык фото, видео материалдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.